Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Покровка айылында 9-апрель, мына эртең менен 6:30да катуу чагылган болду го. Бир үйдө мына үч эшикти жарып кетиптир. Мына ылдый жанына фундаменттерди тешип, ону жерди цементтерди оңкоруп, мына биякта да оюп кетиптир. Аябай мына өмүрүмдө уккан эмес, мына өтө жаңыр да. Элдин баарын ойготту. Азыр теректер, мына прожектор чачыратып кетиптир. Ошол жака барабыз азыр. Арыкты мынакей чуңкур кылып коюп салган. Экинчиси тешип. Телефондон аракет этип. Кирип кеткен да ошол. Могу теректи карайып калыптыр, күйгүзүп салыптыр чоң теректи. Могуну бир талай жери да, кудайга шүгүр, үйгө, үйдүн үстүнө түшпөгөн да. Үйгө түшсө индирайын, похорон кылмак го. Ошол да, карагайды күйгүзүп салган, карчы. Барбы? Бар беле, ошолдон экен деп атпаймынбы. Мына могуларды яма кылып урган, могу өйдө эле болчу да, көзөктөр болчу. Ушул жака түшкөн экен да. Демек, мындайынан анан прожекторду прожекторду оюп салыптыр. Анын үстү капкара күйүп тур. Сен велосипед. А тиги кошунанын үйүн да нетип салыптыр, үч эшигин күйгүзүп салган. Бул тетигин наркы менен переключательдер да бутуп кетти. Манас району, Покровкада катуу чагылган болуп, ушундай болду да. Эртең менен 6:30да болуп да, адамдар чыга элек болчу. Мына жерде бүт өлтүрмөктөр, мына жерде жүргөн адамдардычы карайын. Сен эле мына оон жака чейин барган, мындайынан кеткен досуң го, баласы болуп. Прожектор и так деле болбой калган, он жак вообще эле күйбөй калган прожекторлор. Эми баарын оңдойт чыгар. Военкоматтан. Эмне дейсиң, буга жасадыбы?